Биз Ысык Көлдөбүз жана Чолпон Ата шаарынын жанында эле стадион бар го, көчмөн оюндар ойнотулган стадион. Ушул стадиондун жанындагы айыл Бактуу Долоноту деген айыл. Чоң трассанын боюнда, 300 метр аралыкта ушул 8 сотук жер аянты сатылат. Дрон кадрларын тартып көрсөтүп атабыз. Пляжга жакын. Күнчыгыш тарабы Чолпон Ата шаары, батыш тарабы Бостери. Ушул Бостери менен Чолпон Атанын ортосундагы чоң трассанын боюндагы Бактуу Долоноту айылында. Ээси менен сүйлөшсөңүздөр, локациясын жөнөтөт. 8 сотуктун баасы 15 500 доллар. Анан жанакы Kia Carnival, Kia Sorento сымал жылы жаңы болгон жети кишилик автоунааларга алмашуу жолу дагы каралат экен, кызыл китеби менен. Бактуу Долоноту айылынын центринен эле, мечиттин жанынан Найзабек көчөсү аркылуу асфальт менен өйдө 200 метр жүрсөңүздөр эле, сол тарапта жайгашкан. Мына бул тарабы институт бар экен, тетиги футбольный полясы менен. Институттун өйдө тарабы ак крыша, бул жагы ушу мектеби, эки кабаттуу, үч кабаттуу мектеби дагы жайгашыптыр. Жалпы бул жер аянты өзү 16 сотук, эки кызыл китептүү. Бир тарабы 8 сотук, экинчи тарабы дагы 8 сотук. Бирөөсү кошунаныкы, бирөөсү сиздерге сатыла турган жер аянты. Ээси менен чалып, тез сүйлөшүп коюңуздар, баалашып коесуздар. Бак дарак отургузулган, алмуруттун дагы эки үч сорту бар экен, алмалардын дагы сорттору бар экен. Бак дарагы жаш бак дарактар да, жанагы карлик, полукарлик бак дарактар отургузулган. Суу, свети бар, электр энергиясы келген. Ушу Чолпон Ата шаарынын центринен өтүп эле стадион, стадиондон өткөндөн кийин Бактуу Долонотунун центринен, мечиттин жанынан Найзабек көчөсүнөн эле бурулуп, өйдөгө 250-300 метр жүрөсүздөр. Ээси менен чалып сүйлөшөсүздөр. Кыскасы, жер аянты жакшы экен, тарс сүйлөшөсүздөр. Реалдуу арзан бааны коюп койду. Ассалому алейкум.